Алтынбек. Оу. Абдрахим устазды билесиң. Карабалтыда. Иншалла мол машинаны Хадияга берген. Ооба. Курулушта жардамга бул өзүн айдап жүргөн ак тулпарыны полный өткөрүп берген. Бизге да курду ушундай бешетле насип болсун. Иншалла, Алла разы болсун устаз. Устаздын өмүрү узук болсун. Дайым ушинтип элге кызмат кылып, динге кызмат кылып, ушинтип биз жаштарга дайым үлгү болуп жүрөрүң устазым. Кудай кааласа устаз өзү минип жүргөн ак тулпарды сатууга коелука. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Урматтуу жамаат, урматтуу мекендештер. Буга чейин барыңыздарга маалым болгондой эле, урматтуу Абдрахим Шейх устаз Жайыл Батыр атындагы спорт комплексинин курулуш иштерине салым катары өз унаасын сатыкка койгон эле. Ал жарыядан кабар тапкан өлкөбүздөгү берешен инсандардын бири Мырза аттуу агабыз бул унаанын 48 миңге бааланганына карабастан 50 миң долларлык арматурага соодалашып, устазыбыз жөөжүсө бул биз үчүн абийирсиздик. Андыктан аалымдарыбызды бар убагында кадырлап ак батасын алып калайлы деген максатта өз үй бүлөсү менен келип, мына бүгүн устазыбыздын унаасын дагы да жакшырткан абалда өзүнө белек кылып кайтарып берди. Албетте бул агабыз муну менен гана чектелбестен Жайыл Батыр атында спорт комплексине арматура алып келип берип, өтө чоң сооп ишке салым кошту. Устазыбыз дагы куттуу үйдөн кур чыгарбастан ак тулпардын ордуна Мырза агабызга кызыл төө, ал эми уулдарына пони белек кылды. Devre çevirileri sal oynatıyor. Allah sizlerge cennetin muradına nasip kılsın inşallah. Biz medrese okuyan ballarımız aşka kalsa, je kurulu işliyoruz bitmeye kalsa, maşineni satıp kayra işletip veririz. İnşallah. Kula kalasa, anan evi, bizge ak tövün bindirgen için Mırza Kegen verdi, kızıl tövün bindirgen de tanı şok ötüyoruz evisi, cülünüzden. Allah şu Mırza Kevizge de şu apalarına, bala çakalarına, ata-babalarına bardığın Allah cennetten altın saraylar nasip olun ya Erhamer Rahimin. Bizge Allah'ın bizim maaşını özde Allah sonra kaytak hadiye kılan için Allah cennetin turparlarından, cennetin buraklardan nasip olun Allah'ım. Dünyada da sansız bergin Allah eselep bergin, ahirette de bergin. Büt orularga şifa bergin, büt işlerini Allah yollarını açıp bergin Allah'ım. Ondan da kadir barkın jogor kılgın Allah'ım. Allah bütün dünya ahiretin cemaatçılığından fitne fasatlardan saktagın. Özüne tapşırdık. Hayakta jürse Allah Teala özün kolduğuna, özün korgop jürün Allah'ım. Ve sallallahu ala nabiyil kerim ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amin. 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 Bir rahmet.